Бишкек нарын Торугарт унаа жолундагы боом капчыгайында таштарды кулатуу иштери жүргүзүлүп баштады. Бул тууралуу Кыргыз темир жолу мамлекеттик ишканасынан билдиришти. Маалыматка ылайык, таштарды кулатуу иштери аталган жолдун 131-чакырымында бүгүндөн баштап 21-октябрга чейин жүргүзүлөт. Таш кулатуу иштери саат 9:00-дон 15:00 чейинки аралыкта жүргүзүлүп, Ички иштер министрлигинин жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо боюнча башкармалыгынын кызматкерлери тарабынан жол жарым жартылай тосулуп турат. Жолду тазалоо учурунда унаалар бир тилкеге гана багытталат. Белгилей кетсек, жолдо 30-40 унаа чогулуп калган учурда таштарды кулатуу иштери токтотулуп, унаалар өткөрүлүп турат. Иш-чаралар таш кулоо коркунучун алдын алуу максатында жүргүзүлүүдө.